Kim prezidentke мындай президент болуп шайлана алат Кыргызстанда деп турат. Биринчи талап жашы 35 жаштан жаш болбош керек, 70 жаштан жогору болбош керек. Бул биринчи талап. Экинчи талап кыргыз тилин билиш керек деп турат. Экинчи талап. Үчүнчү талап кыргыз мамлекетинде толугу менен 15 жылдан кем жашабаш керек. Мына 3 гана талап. Ушул 3 талап гана ушул конституциянын негизинде ким президенттикке президент болуп шайлана алат деген талап. А соттолгондугу жөнүндө бул жерде кеп жок турбайбы? Бул жерде кеп жок. Анан ушул жерде турат. Порядок выбора президента определяется конституционным законом. Порядок выборов. Условия или могул жерде тургандай ким президент болуп шайлана алат деген условия жок. Ошол порядок. Кайсыл учурда өтүш керек, кандай болуш керек деген порядок конституционный закон менен гана каралат деп турат да. Сиз демек конституция боюнча сизге эч ким тийише албайт деп ишендирет турбайсыз. Ар бир жарандын негизги мыйзамы бул конституция эсептелет. Эгерде бийлик, центризбирком, сот системасы муну тебелей турган болсо, ал ушул жерде дагы статья бар. Ким конституцияны эске албай, аны бузса, ал жоопкерчиликке тартылат дегени бар.